Эфирде Соло Медиа порталы саламатсыздар ба? Соло Медиа порталы жалан гана кызыктуу интервьюларды көрсөтүп турат. Андыктан Казакстандын бир болайык, кос лайк передачаларын көргүчү Соло Медиага катталып, кызыктуу видеолорду көрүп, лайк басып, комментарий жазып, колдоо көрсөтүңүздөр. Анан турай алган адам дагы турай алат ал нерсени. Бирок мен бул нерседен уялбайм. Сиздин жана жашооңузда ошол нерсе көрүп орун алса керек. Аял затынын орду ар дайым бийик. Тамашага аралаштырып, чындыкты жеткиргим келди. Үйдө туруп акча табуу деген ушул экен. Эл айтат, эл дейт, эл көзү деген бар бизде. Эч кандай кыйынчылык жаратпайт айылда туруп блог алып баруу. Эч кимден уруксат сурап аптырмын. Жолдошуман дагы, кайнатам, кайненем айылда туруп деле ийгилик жаратса болот. Сөзсүз түрдө ийгилик жаратуу үчүн сен шаарда же Америкада болушуң шарт эмес. Бирок эч ардан баштан эле моюнума алуум керек. Күйөмдүн машинасынын баасына караганда менин калыңым 14 эсе арзан. Ошонтсе да менин кылган кызматым машинага салыштырмалуу 100 эсеге көп. Кайрадан коом жаңылыктары саламатсыздарбы? Күндүн жылып алыстан жаз жытына баштаганын кардын кетишинен эмес, ар эки кыздын скоро 14 февраль цвети хачу, но не намекаю деп койгон статустарынан байкадым. Алгачында айымдардын жаратылышы, табияты каалаган нерсе ушул болсо эмне кылсын деп ойлодум, унчукпадым, кабыл алдым. Анткени менен iPhone хачу, Dyson хачу деп атпайбы? Алгачкы төлөмү жок, кайсыл жакта рассрочкага берет деп издеп жүргөн мырзалардын абалы түшөтпөй койгон жок. Салам жалпы Солотоо YouTube каналыбыздын катталуучулары, азыркы тапта интернеттен өнүгүп жаткандыгы бул албетте ар бирибизге пайдасын тийгизбей койбойт. Интернет аркылуу көптөгөн таланттуу жаштарды, таланттуу айымдарды дагы көрүп жаткан учурубуз. Алардын бири бүгүн бизде конокто Нарын жергесинен келген, аты дагы өзгөчө, өзү да өзгөчө Тянь-Шань айым бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кош келипсиз. Чоң рахмат. Студиябыздан көргөнүңүзгө кубанычтабыз. Бүгүн буюрса жакшы бир маектерден болот деген ишеничтемин. Алгач эле атыңызга басым жасам келип турат. Эмне үчүн Тянь-Шань? Саламатсыздарбы дагы бир жолу. Атымды айта турган болсом, атымды чоң атам коюп тур, Тянь-Шань деп. Ошол кезде Нарын району, Тянь-Шань району болчу экен да, анан Тянь-Шань районунан Нарын районуна которулуп аткан учурлар болчу экен. Мен төрөлгөн жылдары 99 жылдары. Анан ошо Тянь-Шань деп коем атын мен мамамдын боюнда бар кезде эле Тянь-Шань деп коем атын, кыз болсо дагы эркек болсо да айырмасы жок деп. Анан негизи Тянь-Шань бул тоо эмеспи? Анан ошондой чоң атам айтыптыр, эме бийик адам болсун тоодой, сабырдуу күчтүү адам бол, негизи эркек деп күтүптүр чоң атамынан, кыз болуп төрөлүп калсам деле айырмасы жок деп коюптур. Аябай баягы айтып калдыңыз, бийик болсун, улуттуу болсун деп. Анан ошол атка дагы татыктуу боло алдым деп ойлойсузбу же? Ооба, адамдын негизи атын менен байланышы болот экен адамдын жашоосу. Анан эми атыма татыктуумун, өтө бир нерсени кыйратып бир бийик болдум деп айта албайм. Бирок мындай татыктуу алып жүрүүгө аракет кылам ар дайым. Ошол айтчу экен, менин кызым сот болот, ошондо Тянь-Шань деген сот болот депчи. Анан тилекке каршы чоң атамдын андай үмүтүн сынактай албадым сот болуп, бирок келечекте мыкты сотторду окуткан мыкты мугалим болом буюрса. Демек мектепте иштейсиз азыркы учурда? Жок, мектепте иштебейм. Негизи кесибим боюнча кыргыз тилчимин, билимим боюнча. Анан бирок азыркы учурда иштебейм. Декреттесиз? Ооба. Бонус. Бул супер фишка. Оп айланышын колдонобуз, бонус алабыз. Кофе ичебиз, бонус алабыз. Сүйүктүүлөрүбүзгө гүлдесте тартуулайбыз, бонус алабыз. Үй бүлө үчүн сатып алууларды ишке ашырабыз, бонус алабыз. Өзүбүздү эркелетебиз, бонус алабыз. Анан бонустарды каалаган нерсеге жумшайбыз же телефондун балансына которобуз. О бонустар мына ушинтип айланып жүрө берет. Өтө эле жөнөкөй, өтө эле пайдалуу. Жакшы, келиңиз анда. Көпчүлүк эле бул ким болду экен, эмне үчүн ушул конок менен маектешип жатат деп калса керек. Ага чейин биз интернет тармагына тартууланган тарканган видеого көз чаптыралы.
Кезекте биздин үй бүлө жаңылыктары саламатсыздарбы? Айтпаска аргам калбады. Себеби күйөө машина алгандан бери биз машинанын каранында эмес, көлөкөсүндө калдык дегеним мага көрсөтүлгөн камкорлугун машинасына көрсөтөт. Машинасынын жүрүшүнө карай кайсыл жагы бузулуп жаткандыгын сезе билет. Эмнеге менин жанымды мындай түшүндөйт? Күйөөмдү мени картайып бара жаткандыгым эмес, машинасынын эскирип бара жаткандыгы убайымдатат. Себеби басы түшүп кетеби деп коркот. Ошондо менин баркым эмне болмок? Бирок эч андан баштан эле моюнума алуум керек күйөөмдүн машинасынын баасына караганда менин калыгым 14 эсе арзан. Ошол эсе да кылган эмгегим машинага салыштырмалуу 100 эсеге көп. Үйдө кылган оокатым аздай, арасында парковщик, мойщик, пистолетчик алдыдагы терезеден артты карагычта болом. Эң өкүнүчтүүсү тилекке каршы, бул кызматым үчүн 1 сом акы албайм. Мага караганда мойкада дөңгөлөк жууган мужике 350 сом берүү ага алдаганча приятно. Мен жолдошума мени тандай же машинаңды тандай деп суроо берүүдөн корком, себеби ала турган жолумду билем. Урматтуу эркектер коому, ары жакта сиздер машинаңыздарга кандай карадыңыздар эмес, жубайыңызга кандай карадыңыз деп сурааларыңыздарды унутпаңыздар. Унас 18878 баракчасы Достук айылы, биздин үй бүлө жаңылыктары. Жоордагы видео тууралуу сөз баштайлы. Алгач эле биз ошол интернет тармагынан көрүп жатып эле Сыйынык Бешикеев агабыздын бөлүшкөнүн көрүп калдык. Ал жактан ушундай тыпылдап тишине тили тийбей, ушундай үтүр точкасы жок сүйлөгөн айымды көрүп жатканбыз. Бирок сиз аябай эмне олуттуу жай сүйлөгөн айымдардын катарында окутуп айткансыз. Жок, негизи мени көргөн тааныган адамдар аябай көп сүйлөйсүң деп эле билишет негизи. Анан ал жакта эми бир мүнөткө чакандап баттаткандан кийинки тездеткенден кийинки жыйынтык болду. Бирок колумдан келишинче аябай бат сүйлөгөнгө аракет кылдым ошол учурда, видео учурунда. Анан эми жашоодо анчалык деле көп сүйлөбөйм, анчалык бат сүйлөйм. Жөн гана видео үчүн образ болду десем болот да. Келип чыгышы пайда болушу кайдан идея? Келип чыгышы мен уялбай эле айтам, бул казакстандык блогер Жансаянын идеясы. Анан турап чыгыптырсың дешти көпчүлүгү. Анан турай алган адам дагы турай алат ал нерсени. Анан тураганда мен казакстандык блогердин казак тили менен же болбосо казак сөздөрү менен тураган жокмун. Бул биздин нукура тилде кыргызча таза тартылды. Бирок мен бул нерседен уялбайм, ооба идея алынды. Аны менен эмени бергиңиз келди деги эле баягы сүйлөп атканда ар бир сөзүбүздү айрыкча кыргыз тилчилер бул майда чүйдөсүнөн бери баам салып анан айтат эмеспи? Ооба, сиз айткандай ар бир сөзгө маани берем. Сүйлөп жатканда дагы, сүйлөп аткан адамдыкын угуп атканда дагы. Анан бул менен эмнени айткым келди дегенде мен айтпайм, ооба темир менен эненин айырмасы асман менен жердей, салыштыруу мүмкүн эмес. Аял затынын орду ар дайым бийик. Бирок ошол эле учурда тамашага аралаштырып чындыкты жеткиргим келди. Мындай да үй бүлөлөр жок эмес экен көрсө, буга менин видеомду колдогон дээрлик 80% айымдар болду. Ошондуктан мындай бул көйгөйлүү маселе экен учурда. Ошону эле көтөрүп чыккым келди тамаша иретинде, мындай жүзгө күлкү тартуулап эле элге жетсе деген үмүтүм болду. Чын эле баары бир айткан нерсеңизби, өзүбүздүн жашообузда болгон нерсени чын жүрөктөн жеткирип айта алабыз. Сиздин жашооңузда ушул нерсе көбүрөөк орун алса керек. Жок, тескерисинче бул менин жашоомдон орун алган жок. Андай мен ошол видеону жүктөрдүн алдында астына дагы тиркеп кеткем, бул менин жеке жашоом эч кандай байланышы жок. Бул жөн гана чөйрө айлана чөйрөдөгү болуп жаткан эле кээ бир айымдардын балким жашоосундагы көйгөй болушу мүмкүн, бирок менин жеке жашоомо таптакыр байланышы жок дегем. Ал жактан дагы Сыйынык байкебиз дагы силердин видеону жүктөгөндөн кийин астына бир канча мыкты журналисттерди белгилеп кетиптир. Алардын арасында Чынарага барып жекебиз бар, Бакытка алам деген мыкты режиссерлордун бири бар, андан башка дагы журналисттер бар. Деги эле алар тараптан кандай маанилүү сөздөрдү же болбосо комментарийлерди окуй алдыңыз? Күттүңүз беле деги эле Сыйынык байке ушул видеону бөлүшөт деле? Жок, Сыйынык байке дегенде эми чыгармачылыкта чоң орду бар адам. Күтпөдүм негизи. Учурдан пайдаланып аябай ыраазычылыгымды билдирем. Таланттарды колдоо, ошондой адамдардан колдоо алуу бул сенин баштапкы ийгиликтериңде чоң бир мотивация болот экен. Анан күтпөдүм, бирок мен билдим мындай тиктокто мындай адамдар дуэт кылып мындай жөнөкөй эле тикток тартуучулар, көрүүчүлөр мындай дуэт кылып чыгарарын билдим, бирок мындай аттуу баштуу бир адамдардын мындай реакция таштайт деп ойлогон жокмун да, мага күтүүсүз болду. Ал бөлүшкөндөн кийин бир аз болсо жол ачылды, өзүңүз эле айтып калдыңыз. Кечээ күнү Борбор калаыбызга келип эле рекламалар тартып баштапсыз, жарнамаларга чыгып баштапсыз.
Реклама дегенде, бул нарын, мен нарындамын деп койбадым, нарында мындай блогерлердин саны, блог алып, блогер деп так айта албасам дагы, блог алып баргандардын саны өтө аз, дээрлик жок десем дагы болот. Анан ошол баштапкы алгачкылардын айымдардын арасында мен болдум десем деле жаңылышпайм да. Анан нарын ичинде бизнес жүргүзгөн аккаунттарды буга чейин деле алып жүрчүмүн. Бул менин биринчи алгачкы видеом эмес, буга чейин да тартчумун. Анан ооба, бирок ушул видеодон кийин менин мындай өстү да ахватым, адамды көп көрүүчүлөрдү топтой алдым. Катталуучуларымдын саны өстү. Аны менен катар мурун нарын ичинде эле ала турган болсом, азыр кадимкидей ар тараптан рекламалар түшүп атат. Жакшы, демек бул да болсо үйдө отуруп акча тапкым келеби дегендердин санын толуктагандык болуп калабы? Ооба. Үйдө отуруп акча табуу деген ушул экен. Демек чын эле үйдө отуруп акча тапса болот экен. Жакшы. Анан бул нерсени жүктөрдө мурда дагы эми келин болгондон кийин кайнене, кайната, күйөө деген бар. Ал тараптан баягы каршылык ай болду, жөн эле отурчу, курсаң тойгузуп атам деген нерселерчи. Ооба, мен анын үстүнө жалгыз келинмин. Кайын журтум менен биргеликте айылда турабыз. Эми айыл түшүнүгү, айыл жашоосу баарыбызга эле маалым болсо керек. Баттар айт, эл айтат, эл дейт, эл көзү деген бар бизде. Анан бирок бир кызыгы, мен бул видеону тарткандан кийин эч кимден уруксат сурабаптырмын. Жолдошуман дагы, кайнатам, кайненем. Себеби мен бир иш кыларда эч ким чектөө коюп көрбөптүр буга чейин. Демек менде автоматтык түрдө ой пайда болуптур, бул видеом ата энеме деле жагат, колдошот деген. Мен ал видеону салдым, инстаграм желесине салгандан кийин тарап кеткенден кийин уже токтотууга мүмкүн болбоду, бирок эне атам тарабынан деле мындай жөн эле койсоң болмок, бизди уят кылдың, же болбосо эл айтып атат деген сын пикир уккан жокмун. Тескерисинче, Азамат, сен жакшы сөздөрдү угатасың деген арасында жаман сөздөрдү окуп калгандан кийин эми ал тармакта көп жүргөн жокмун да. Анан бир аз кайгырып калсам, наоборот, ошо эне атабыз, кайнене, кайнатам жок, эл айтат да, дейт да, көтөрүшүм керек деп тескерисинче күч кубат берип атышты. Жакшы. Үч жолу угатам да ушундай кайнене кайнатанын колдогонунчу. Анан көпчүлүк учурда айтып калышат го, кайнене менен жашаш кыйын, кайнаталар менен айылда туруш кыйын деген жаштар көп. Анан азыр ушул келин кайнене темасын козгогум келип турат. Дейли, кандай келинсиз? Анан дагы айылда жалгыз балага турмушка чыгып айылда калуу деле мындай оорчулук жаратты. Баягы студент болуп келгенден кийин көпчүлүгүбүз шаарда жүрүп көнүп алабыз, анан айылда эле жалкалыбыздан кеткен учурлар көп болот эмеспи? Ооба, эгерде менин тарбиям андай болбоду, биринчи сен чыгармачылыкты же болбосо карьераны тандашың керек деген тарбияда чоңойгон жокмун. Биринчиден сен келечекте эне болушуң керек, келечекте сен мыкты, бактылуу жар болушуң керек. Мен ушундай тарбияда чоңойдум. Менде балким мурун деле тандоо болгондур, үй бүлөнү танда же карьераны, балким ушул тармакты алып кете турган болсом, мен буга чейин деле бир аз ийгиликтерди жаратмактырмын, бирок учурунда эле мен үй бүлө жаатын тандабаптырмын, тарбиям ошол болгон соң. Анан ооба, жалгыз балага турмушка чыгып атканым алдын ала жакшы билгем. Кайын журтум менен айылда жашайт экенимди билип көрүп эле тийген болчумун. Анан мага дээрлик кыйынчылык жаратпайт. Эми барып аябай шумдук кызмат кылып салдым дебейм, мен деле 3-4 жылдын эле жүзү болду. Бирок ошого карабай мен кайын журтумдан жалаң гана колдоо күтөм. Кыргызда жакшы сөз бар го, жолум болду деген, балким бул жаатта менин жолум болгондур. Жакшы. Айылда туруп деле өзүңө ыңгайлуу шарттарды түзөп, дал ушундай блогторду алып барып турууга ыңгайлуу элеби? Айылда дегенде азыркы учурда баардыгыбыз эле инстаграмдан аябай кооз жашоону, аябай кооз нерселерди көзүбүз көрүп жаттыгып калган. Анан тескерисинче, азыркы учурда менин оюмча айылдын жашоосу бул соц тармакта актуалдуу деп эсептейм өзүм, жеке көз карашым. Анан өзгөчөлүк бул айылда кандай бар ошондой эле чыгарам да мен. Бул жерин оңдоп коеюн, же болбосо бул жерин ачар, башка жактан барып тартайын дебейм. Мен ойлойм, эл ушул нерсеге муктаж азыркы учурда, ушул нерсени көргүсү келет, ушул нерсе элге кызык болсо керек деп ойлойм. Эч кандай кыйынчылык жаратпайт айылда туруп блог алып барып. Тескерисинче, жашап аткан жашооңду эле бир 10% чагылдырып эле көрсөтүп алып бара берсең болот. Айылдын блогер айымы деген наам берсем болобу сизге? Жакшы. Анан дагы ушул инстаграм баракчасы деги эле тикток тиркемеси көп эле жардамга келип атат бизге. Мисалы үчүн өзүңдөгү нерсени чыгаруу талантты
тышка чыгарууга дагы көнчөсү эми кандай темаларга басым жасап атасыз? Мырзалар бүттү, эми мүмкүн башка темага да. Ооба, сиз айткандай, буга чейин эле блог алып барып, анан эми канчалык аудиторияң кеңейген сайын, ошончолук жоопкерчилик чындыгында көбөйөт экен. Ылгап калат экенсиң, бул жаман, бул жакшы деп, анан негизги менин блог алып баруудагы негизги максатым айылда туруп деле ийгилик жаратса болот. Сөзсүз түрдө ийгилик жаратуу үчүн сен шаарда же Америкада болушуң шарт эмес. Ооба. Бир бурчта отуруп деле ийгилик жараткан айымдар бар. Анын бирөө менмин деп көрсөткүм келген. Анан ушул жөнөкөй эле айылдын жашоосун көрсөтүп менен кыргыз кызынын, кыргыз келининин акылдуулугун, нукуралуулугун, намыстуулугун, сабырдуулугун, жөнөкөйлүгүн мындай чагылдырып көрсөтүп берген блог болсобу деп пландаштырылып, анан алып барып баштагам да. Анан буюрса, барган сайын үйрөнүп, барган сайын билип, барган сайын өздөштүрүп келе жатам. Жакшы. Бул менен катар блогер катары азыркы тапта өлкөбүздө деги эле азыркы учурда болуп жаткан нерселер сенин деле жүрөгүңдү түшөлтүп жатса керек. Бул албетте айымдарга зордуксон болот, айымдар тарабынан көптөгөн кыйынчылыктар көп болуп жаткан учуру. Ошол нерсени да мындай алдыда чагылдырайын деген пландар барбы? Ооба, ооба. Ошол нерсе негизи бул мындай кыргыз кызды кырк үйдөн тыюу эмес, колдоо деген, кырк үйдөн колдоо дегенге мен да толугу менен кошуламын. Анан бул нерсе мени сөзсүз түрдө ойлондурбай койбойт. 10 адамга жеткирип, бирөөсүнө таасир берсем, бул менин чоң жетишкендигим деп билем. Алдыда ушул нерсени масштабтуу түрдө кенен көрсөтүп берүү менин эң негизги планым. Ал үчүн артыңда команда болуш керек экен буюрса, оюм жеткен жерге колумду жеткизем деп ойлойм. Команда деп колуңуз, сиз дагы блогер болууну үйрөтөм деп курс бирсе ачып жүргөн жоксузбу? Жок, блогер болуп үйрөтөм деген жокмун. Себеби бул нерсеге менин жеке адамдык аброем жол бербейт. Себеби мен да өзүм эч нерсени кыйратып, бир өздөштүрүп, бир чоң ийгиликтерге жеттим дегенден алысмын. Ошондуктан мен айтып үйрөтөм дебейм, себеби азыр өзүм үйрөнүүнүн үстүндөмүн. Деги эле мынакей атыңыз дагы өзгөчө, Чаншан айымдын бир күндүк күнү кандай өтөт деги эле блог алып барууга кайсыл убакта жетишесиз ошол боюнча? Бир күндүк күнүм эми айылдын жашоосу кимге белгилүү, кимге белгисиз экенин билбейм, бирок бир күндүк жашоо айылда убакыт бат өтөт да. Себеби билесиздер, нарында көбүнчөсү мал чарбачылык, андан сырткары айылда конок келүү деген, конок келип конок кетүү деген көп. Анан мен өзүм үстүдө айтып өткөндөй эле жалгыз балага турмушка чыккам, үйгө келген кеткендин баары биздин үйгө келет. Ошондуктан мындай күнүм мондай өтөт деп айта албаймын. Күнүмдүк жашоо менен эле өтөт. Келиндик кызмат, ашкана, балам бар, анан сырткары анын тарбиясы мына ушундай эле өтөт. Блог алып баруу убакыт? Блог алып баруу убакыт ошол блог алып баруу десе эле кичинекей телефондун ичинде отуруу эмес. Сенин мындай келиндик кызматыңдан, күнүмдүк жашооңдон ашкан эле убакытты жумшайм бул нерсеге. Эгерде мындай чындап блог алып баруу үчүн көп убакыт сарпталат болсо, билбейм да анда кандай болот экенин. Мен өзүмө жооп бере турган болсом, өзүмдүн жашоомдон ашкан убакытты эле жумшайм. Жакшы. Жогоруда айтып калдым, бул интернет тармагында сиздин видеоңузду тарткандан кийин бул кыз алып баруучу болуш керек экен, бул кыз журналист болуш керек экен деген дагы каттар жазылган. Деги эле ушул жака болгон дагы кыялдар барбы? Бул журналист болуу бул менин балалык кичинекей кезимдеги кыялым. Бирок бул тармактан өтө алыстап кеттим дебейм. Өзүм кыргыз тили адабиятчы мугалиммин негизи. Анан ооба, бул менин кыялым, келечекте ишке ашырам деген ойдомун. Буюрса. Жакшы. Мынакей жарым сааттык маекте дагы көптөгөн маалыматтарды ала алдык, топтой алдык. Сизге дагы чоң рахмат. Чындыгында ушунчалык бир өтө күчтүү айымдардын катарын толуктайт экенсиз. Тартып жолу каратып, мынакей Нарын жергесинен келип отурасыз. Сизге чоң рахмат айталы. Дагы да болсо келип туруңуз. Жакшы көрөрмандарга, сизге сиз тарапка жазган жакшы каттардын ээлерине ыраазычылык берели. Анан маекти жыйынтыктайлы. Ооба, негизи ар бир талантты, кичинекей болсо дагы талантты колдоп коштоп кетүү, бул бир эле элдин колунда экен. Мен бул нерсеге өзүмдөн улам ынандым. Мисалы мен кыйратып бир аябай сонун созолон тордап чыгып койбосом деле, эл колдоп коштоп кетсе бул жетет экен да. Анан айта кетчү нерсе, бул жакта ийгиликке жетүү үчүн бир сөзсүз түрдө бир колунда бир чоң нерсе болушу шарт эмес экен. Жөнөкөй шартта деле ичиңдеги каалоо талантың болсо бул чыгат экен сөзсүз түрдө.
учурдан пайдаланып, ар бир колдогон, ар бир жакшы пикир, ой пикирин калтырган бардык көргөн адамдарга рахматымды айтамын. Буюрсаңдар, дагы сонун-сонун видеолор менен бөлүшүп турамын. Ошо, ал эми кыргыз элине тынччылык каалайм, эң биринчи токчулук болсун, бардыгы жакшы жашоодо, бейпил жашоосун сүрө беришин каалайм.